Ассалому алейкум, таке досум. Мен кечээден бери эме, настроение жок. Кечээ конституция боюнча Өмүрбек Чиркешевич бир кичинекей киши менен айтыша кетип, конституция эмне, элдин укугу болбойбу, алмаштырсак болбойбу конституцияны десе, «Вы никто» деди го. Вообще өзгөртүү киргизе албайбызбы? Өзгөртүү, жаңы түзөтүүлөр конституция ала албайбызбы эч качан? Өзгөртүү, түзөтүүлөр менен бүгүнкү конституция аркылуу жашашыбыз керек, мыйзам боюнча жашашыбыз керек. Силер эч ким эмессиңер, орусча айтканда, вы никто, вы никто. Ошондон бери жаман болдум да менчи. «Вы никто» дегенде, байкуш кичинекейди ушундай басытканда, бери жактан мен кошулуп, ага болушкум келип, «Вы никто» дегенде, «А ты кто?» деп айтайын деп айттым, бирок бери жактан ошондой кыйналдым. Ошондо мен ойлоп атам да, Өмүрбек Чиркешевич «Вы никто» деп кичинекейлерди айттыбы же жалпы элди айттыбы? «Вы никто, менин конституциям менен жашаш керек» дедиби? Мен ошону түшүнбөй калдым да.